Gündün manilüü jañılıktar menen tanıştırıp bugün programması studiyada men Timur Vladislav salamatsızdarbı. Alğaç çıkarılıştın kıskaça mazmunu menen tanışıp alıñızdar. Депутаттардын арасында кумар оюндарына уруксат берүүчү мыйзам долбооруна каршылык көрсөтүп, добуш берүү үзгүлтүккө учурады. Индия Кыргызстанга 126 миллион сом каражат жардам катары бере турганы белгилүү болду. Карабалтада үрөй учурган окуя катталды. Башы жок аялдын денеси табылган. Жогорку кеңештин 22-июндагы жыйынында кумарканаларды кайра ачуу тууралуу мыйзам долбоору каралды. Добуш берүү учурунда депутаттардын арасында добуш берүүгө каршылык көрсөтүп, үзгүлтүккө учуратты. Парламенттин бюджет, экономикалык жана фискалдык саясат комитети 20-июнда бул мыйзам долбоорду жабык карап, экинчи жана үчүнчү окууда дароо карап, көпчүлүк добуш менен кабыл алган. Депутат Дастан Бекешев казиного уруксат берүүнүн кесепети оор болоорун айтып, каршы пикирин билдирди. Эгер казино ачууга уруксат берчү болсок, анда баңгизатты дагы мыйзамдаштыралы, кылмыштуулуктун түрлөрүн мыйзамдаштыралы, деди ал өз сөзүндө. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров мыйзам кабыл алынса, андагы коюлган талаптардын так сакталышына убада берди. Биз бул мыйзам боюнча Грузиянын компаниясы менен келишим түзгөнү жатабыз. Технологиялар паркы уюштурулат. Биз баарын көзөмөлдөп, мыйзамдын так аткарылышын камсыздайбыз. Бул тармактан быйыл 1-2 миллиард сомго чейин киреше күтүп жатабыз, деди Жапаров. Конституциянын биринчи бетинде жазылып турат. Ата бабабыздын наркын салтын сактап, Айкөл манастын осуяттарына таянып дейт. Бизде эмне ата бабаларыбыздын наркы менен салтында кумар оюну бар беле? Ата бабаларыбыз кумардан пайда тапкыла деп айтты беле? Кумардын түбү чыр деп айтып келет кыргыз илгертен баштап. Кумардын түбү чыр деп. Мына биздин ата бабаларыбыздын наркы салты ушундай болгон. Акылбек мырза кайра-кайра айтып атасыз, Тайландта, Филиппинде баланчыда 400 миллиондон пайда табат экен деп. Ошол пайда таап аткан мамлекеттерди жараткан тарабынан жазалап, миллиарддаган долларга чыгашага келтирип атат. Суу басып атат. Жер титиреп жок кылып атат баарын. Ошондой болгон арамдык бар жерде эч качан береке болбойт. Колдон келген аракеттин баарын жазап атабыз. Азайтууга, ошону жок кылууга. Бирок таптакыраларды жеңип алабыз деп, же болсо жеңдик деп мен азыр айта албайм. Андай жат көрүнүштөр бар. Ал эми Алла Таалам жаратылышта жараткан өзү билет эми. Кимди кандай кылып жазалайт, кайсы өлкөгө кандай эмнени берет, ал жерге кийлигишпей эле койсок деген өтүнүч бар эле да. Рахмат. Индия өкмөтү Кыргызстанга анча чоң эмес социалдык экономикалык маанидеги маанилүү демилгелерди каржылоо үчүн гранттык негизде 126 миллион сомдон ашуун каражат бөлөт. Жогорку кеңеш 22-июнда буга байланыштуу меморандумду ратификациялоо жөнүндө мыйзам долбоорун биринчи окууда карады. Экономика жана коммерция министринин орун басары Чорос Сейитов белгилегендей, меморандум жергиликтүү органдар, өкмөттөр аралык мекемелер же өкмөттүк эмес уюмдар аркылуу ишке ашырыла турган өнүктүрүү жаатындагы анча чоң эмес, бирок натыйжалуу демилгелерди каржылоо үчүн тиешелүү механизмди түзүүгө багытталат. Ар бир долбоорго болжол менен 1,5 миллион доллар бөлүнөт. Жылына 5-6 долбоорду ишке ашыруу пландалууда. Индиянын элчилигине гранттык жардам көрсөтүү боюнча арыз түшө баштады, деди Сейитов. Депутаттар арыздарды тандоонун негизги критерийлерине кызыгышты. Мыйзам долбоору биринчи окууда добуш берүүгө жөнөтүлдү. Жалал Абад облусунун Сузак райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыш иликтөө боюнча кызматкерлери пара алып жаткан учурда кармалды. Бул тууралуу УКМК билдирди. Кадырга пара берүү учуру жана шектүүлөрдүн спецназдан качып бара жаткандыгы тартылып калган. УКМКнын версиясы боюнча алар жасалма арыз материалдарын даярдашкан. Сузак районунун жашоочусун кылмыш жообуна тартабыз деп коркутуп, жасалма арыз материалдарын даярдашкан. Кийин оң чечим чыгарып беребиз деп 40 миң сом талап кылышкан. Анын 25 миң сомун мурда алышкан деп айтылат маалыматта. Шектүүлөр 15 миң сом алып жатканда колго түшкөн. Факты боюнча пара талап кылуу беренеси менен иш козголду. Кармалгандар УКМКнын тергөө абагына камакка алынды.
Кыргыз өкмөтү газ, мунай жана мунай продуктыларын ташуу боюнча улуттук оператор катары Кыргыз нефтегаз ишканасын түздү. Бул тууралуу токтомго министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров 7 июнда кол койгон. Жаңы түзүлгөн мекеме энергетика министрлигине караштуу болуп, ага жаратылыш газын жана суюлтулган газды ташуу, сактоо, кайра иштетүү, мунайды, газды жана аларды кайра иштетүүдөн алынган продуктыларды сатуу боюнча улуттук оператор тардын укуктары берилет. Токтомго ылайык Кадамжай районунун түндүк сох мунай газ чыккан жеринин аймагында жайгашкан газ техникалык курулмалардын объектилери Кыргыз нефтегазга өтөт. Жаңы ишкананын түзүмүнө Ош жана Баткен сох жаратылыш газын сактоо филиалдары кирет. Карабалта шаарында башы кесилген аялдын сөөгү табылды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык 21 июнда Жайыл райондук милициясына Карабалта шаарындагы көчөлөрдүн биринде аялдын сөөгү жаткандыгы тууралуу маалымат келип түшкөн. Окуя болгон жерге ыкчам тергөө тобу жөнөтүлгөн. Кызматкерлер жеринде зомбулук менен өлтүрүлгөн аялдын сөөгүн, ошондой эле анын башы жок экендигин аныкташкан. Аталган факты кылмыш жаза кодексинин 122-биренеси киши өлтүрүү менен катталган. Ыкчам тергөөнүн жүрүшүндө аялдын өздүгү такталды. Ал 47 жаштагы АА болгон. Учурда милиция кызматкерлери кылмыштын бетин ачуу максатында аялды таанып билгендер менен иш алып барууда. Сотко чейинки өндүрүш уланууда. Афганистандагы жер титирөөдөн 1000ге жакын адам каза болду. Бул тууралуу маалыматты жергиликтүү Толон News каналына өзгөчө кырдаалдар министринин орун басары Шарафуддин Муслим билдирген. Кырсыктан дагы 610 адам жабыркаган. Буга чейин АКШнын геологиялык кызматы Афганистанда магнитудасы 6.1 балга жеткен жер титирөө болгонун кабарлаган. Анын очогу 96 миңден ашык адам жашаган Хост шаарынан 44 чакырым алыстыкта жайгашкан. Ал эми тереңдиктеги очогу 51 чакырымга жетет. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.